28 жылдан бері студенттерге билим беріп келген кыргыз түрк университеті Қырғызстанның мамлекеттік мамлекеттик тилине өзгөчө маани берген оқу жай анда сабақтар кыргыз тілінде оқытылады белгилей кетсек учурда 2021-2025 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасынын алкагында манас университетинин төрт окутуучусунан турган жумушчу топ билим берүү жана илим министрлиги менен биргелешип кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча долбоорлорду жайылтуу алкагында иш алып Кыргыз республикасынын президенти садыр жапаровдун кыргыз республикасынын мамлекеттик тили жөнүндө конституциялык мыйзамы боюнча чечимин кубаттап ага ыраазычылыгыбызды билдиребиз биз жаңы мыйзамдык долбоорду кубаттап кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча колдообузду улантабыз сентябрь айында кыргыз түрк манас университетинин үзгүлтүксүз билим берүү борборунда кыргыз тили курстары ачылат расмий мекемелерге жана кыргыз тилин үйрөнүүнү каалагандардын баарына кыргыз тилин эң мыкты деңгээлде де үйрөтөбүз деп ишенебиз кыргыз тилин үйрөнөм дегендерге аталган университеттин эксперттик кызматкерлери окуу куралдарын иштеп чыгышкан тилди билүү деңгээлине ылайык алтын көпүрө деп аталган окуу жана көнүгүү китептеринде qr кодтору жайгаштырылган смартфондун жардамы менен алар аркылуу студенттер жана окуучулар китептердеги материалдарды каалаган убакта оңой колдоно алышат мисалы каржы министрлиги бизге кайрылды дейли алардын кызматкерлери кыргыз тилин мыкты үйрөнүү үчүн өзгөчө программаларды даярдайбыз мындан тышкары интернет аркылуу алтын көпүрө китептери менен кыргыз тилин үйрөнүү мүмкүнчүлүгүн арттырып салымыбызды кошобуз учурда кыргызстандын издөө куткаруу тобуна түркчө үйрөтүп жатабыз ошол эле учурда алар талап кылышса биз кыргыз тилинде билим берүүнү улантабыз кыргыз түрк манас университети кыргыз тилин үйрөтүүнүн методикасы боюнча тажрыйбасын башка жогорку окуу жайларга орто мектептерге жайылтуу максатында семинарларды уюштуруу иштерин дайыма жүргүзүп келет бул иш дагы улантылат дейт окуу жайдын ректору рахат жаныбекова умар малашев ала тоо жыйырма төрт